Я готов любой момент человек официально выступать. Миң аял көчөгө чыкса, эмне кыласың? Артынан дагы миң эркек чыгат деп, Ташиев тергөө учурунда бийликти коркутууга аракет кылган. Ал убада кылгандай, миң аялды көчөгө чыгарууга чын эле далалат жасады. Бирок аны колдоп эч ким чыккан жок. Ташиевдин бул убадасынын артында кандай саясий оюн жатканын талдап көрөлү. Миң аял көчөгө чыкса эмне кыласың? Артынан дагы миң эркек чыгат. О, ата-энелер салган көргөндө балдар уже бүттү уже. Акыркы соттук отурумдун эртеси Манас шаарында футбол беттеши пландалган эле. Дал ушул спорттук иш-чараны ал өзүнүн жеке пиарына колдонууну көздөгөн. Анткени Ташиевке чукул арада эл мени колдойт деген имиджин калыбына келтирүү керек болчу. Бирок элдин колдоосу жок экенин билип, ал алгач коомдук пикирди жасалма жаратууга аракет кылды. Алгач регион телеканалынын алдына миңге жакын аялды топтоону пландаран. Бирок ал жерге болгону 10 чакты гана киши келген. Урматтуу баатыр энелер, мен силерге кайрылуум. Ушундай арстандай балабызды каматып коюп кантип отурабыз? Канча сыйын көргөнбүз, канча урматын көргөнбүз, канча жоолуктарын салынганбыз. Ошо баланы ушундай кылып коюп биз кантип отурабыз? Баатыр энелер чыккыла. Эртеге 4-июнь күнү эрте менен саат 9-га бардыгыңар регион телеканалдын астына келгиле. Ташиевдин планы боюнча бул аялдарды милиция күч менен кармап кетиши керек болчу. Ал муну менен чоң чагымчылыкты көздөгөн. Аялдар сабалып кармалса, артынан ачууланган балдары нааразылыкка чыгат деп эсептеген. Башкаларды күч менен басып көнүп калган Ташиев бул иретте токмокко таянгысы келди. Миң аял көчөгө чыкса эмне кыласың? Артынан дагы миң эркек чыгат. О, ата-энелер салган көргөндө балдар уже бүттү уже. Эч ким чыгат. Башталды сен. Муну миң жолу башка өткөзүп койгон. Эл камаса 5 камалады, 10 камалады, 100 камалады. Элдер айтып атат, камаса 1100 камайт деп, 9100 калабыз деңиз. Кыскасы, ал энелерди өзүнүн саясий кызыкчылыгы үчүн жөн гана курал катары колдонууну пландаган. Бирок бул арам ой ишке ашкан жок. Чагымчыл сценарий толугу менен кыйраган. Андан соң футболдук оюнда өзүн пиарлоо сценарийин ойлоп тапты. Ал стадионго 50дөй баланы жалдап алып барган. Аларга 3000 сомдон тараткан. Ошентип, футбол беттеши башталганда трибунанын ортосунан Ташиев пайда болду. Ошол замат алдын ала жалданган 50 чакты жигит туура калып, кыйкырып кол чаап башташты. Сыртынан караганда чын эле эл өз баатырын тосуп алгандай жасалма көрүнүш түзүлдү. Бирок стадиондун калган бөлүгүндө отурган миңдеген адамдар бул жасалма шоуну унчукпай, ишенбөөчүлүк менен карап турушту. Ташиевдин жүзүндөгү жасалма күлкү трибунанын муздак маанайынан улам бат эле өчтү. Ал элдин чыныгы маанайын көрдү. Калын катмар аны колдогон жок. Анткени анын уурлугу эч жак ачылган болчу. Миңдеген адамдарды көчөгө чыгарам деген Ташиевдин убадасы иш жүзүндө телеканалдын алдындагы 10 чакты киши жана стадиондогу атайын жалданган 50дөй баланын жасалма кол чабуулары менен гана чектелди. Сценарий боюнча уюштурулган бул спектакль анын эл алдындагы кадыр баркынын канчалык төмөндөп кеткенин гана ачыктады. Кечээ жакында Ташиевдин президенттик шайлоого барбайм деген билдирүүсү тарады. Баарынан кызыгы, билдирүүнү өзү эмес, башка адам аркылуу таратты. Бул алдын ала эсептелген саясий айла амал. Шайлоо жакындаганда Ташиев ал менин сөзүм эмес болчу, аны башка киши айткан деп, өз сөзүнөн но эле баш тартууга шарт түзүп алды. Кыскасы, элди акча менен башкарып, саясатты оюнчук көргөндөрдүн акыры ушундай болот. Миң аялды көчөгө чыгарам деген чоң убаданын арты 10 чакты кишинин чогулушу жана стадиондогу жалданган балдардын арзан пиары менен аяктап, стадион толгон элдин үнсүз жек көрүүсүнө туш келди.